Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар. 7 класстар үчүн орто кылымдар тарыхы. Четиген мектеп лицейинин тарых мугалими Мырзабек уулу Санжарбек. Алгач силер менен тарыхты мезгилдештирип алсак, жалпы тарыхты орто кылымдардын хронологиялык чекиттери бул. Өзүңөр көрүп тургандай эле орто кылымдарды хронологиялык чектерге бөлүп алсак, бул адамзаты айбанаттар дүйнөсүнөн бөлүнүп чыккандан тартып эле алгачкы коом же болбосо алгачкы общиналык коом. Бул өзүнө 2 миллион жылды камтыйт. Силер 5-6 класста ушул алгачкы коом менен байыркы дүйнө тарыхын өткөнсүңөр. Ал эми байыркы дүйнө тарыхын өзүңөргө белгилүү, бул биздин заманга чейин 5-4 миң жылдыктан биздин замандын 5-кылымына чейинки аралыкты камтыйт. Бул байыркы дүйнө тарыхынан кызыктуу көп нерселерди окуп алсаңар, көп маалыматтарды алып алсаңар, байыркы дүйнө тарыхынан Месопотамия, алгачкы цивилизациялар, ошондой эле Египет, пирамидалардын курулушу, Рим империясынын негизделиши, кулдар, алгачкы кул ээлөөчүлөр. Ал эми силер 7-класста 5-кылымдан 15-кылымга чейинки аралыкты окуй үйрөнөсүңөр. Башкача айтканда, бул орто кылымдар тарыхын өзүнө 2000 жылды камтыйт. Андан кийин 8, 9, 10, 11 класстарда калган формацияларды окуп үйрөнөсүңөр. Эми бүгүнкү сабакта силер менен биз демек орто кылымдар тарыхы жөнүндө, башка айтканда феодалдык коом жөнүндө сөз кылабыз. Феодалдык коом. Демек, феодалдык коом деген эмне? Феодализм бул латынча feudum деген сөздөн келип чыккан. Башкача айтканда феод деген сөздөн. Феод бул акысына аскер кызматын милдеттүү түрдө өтөп берип, мураска калтырууга болгон жер же болбосо жерге болгон ээлик. Ал эми феоддун ээси болуп феодал эсептелген. Феодалдык коомдо негизги өндүрүш каражаты катары жер же болбосо феодалдын жеке менчиги болгон жерге болгон ээлик эсептелген. Феодалдар же болбосо феодалдык шаты. Бул пирамида катарында беребиз. Эң жогорку баскычта, башкача айтканда бардыгынын эң үстүндө бул король турган. Андан кийинки баскычта герцогтор менен графтар, алардын вассалдары, барондор, алардан кийинки тепкичте бул рыцарьлар турган. Ар бир феодалдын өзүнүн вассалдары болгон. Бардык феодалдардын башчысы болуп король эсептелген. Король ошол эле маалда феодалдардын ортосундагы чыр чатакты дагы чечүүдө сот катары эсептелген. Король герцогтор жана графтар үчүн сеньор болгон. Андан төмөнүрөөктө герцогтор менен графтардын вассалдары барон жана рыцарьлар турган. Барон менен рыцарьлардын вассалдары болгон эмес. Алар майда кыштактарга гана же болбосо өздөрүнөн төмөнүрөөк турган вассалдарына сеньор боло алышкан. Алар дыйкандар үчүн сеньор болушкан. Эгер герцогдун же графтын вассалдары королдун вассалдары болбосо, ага баш ийбей койсо болгон. Бул Франциядагы феодалдык шатыдагы тартип болгон. Ошондуктан менин вассалымдын вассалы мага вассал эмес деген эреже болгон.
Ал эми дыйкандар бул феодалдык шатыга кирген эмес. Дыйкандар феодалдык шатыга кирген эмес дагы, феодалдардын жерлеринде акысыз же болбосо салык катарында иштеп, феодалдарга ар кыл салыктарды төлөп турушкан. Феодалдык коомдо дыйкандар феодалга көп жагынан көз каранды болгон. Дыйкан жерин мураска берүүгө, ал жерден кетип калууга акысыз болгон. Башка айтканда, ал жерди каалаган маалда таштап кете алган эмес. Ал түздөн түз феодалдын карамагында болгон, феодалдан көз каранды болгон. Эмне үчүн ар кыл салыктар төлгөн? Анткени айтып атпайбызбы? Бардык жерлерди феодалдар ээлеп алышкан. Алардын жерлерин алып иштеткендиги үчүн дыйкандар феодалдарга ар кыл салыктарды төлөп турушкан. Башкача айтканда, феодалдардан көз каранды болушкан. Дыйкандар өз убагында берилбеген салыктар үчүн ар кыл жазаларды алышкан. Феодалдар ошол эле маалда сот ишин да жүргүзө алышкан. Колунда иштегендерге буйрук берип, дыйкандарды өлтүрүп сала алган эмес, кулдардан айырмасы болуп, буларды дыйкандарды феодал өлтүрүп сала алган эмес, бирок сатып жибергенге, сатып алганга укугу болгон. Ал эми дыйкандардын феодалдарга төлөгөн салыктарынын түрлөрүн карап өтөбүз. Биринчиси барщина деп аталат. Бул терминдерди дептерлериңерге жазып алсаңар болот. Барщина дыйкандар феодалдын чарбасында бардык жумуштардын аткаруусу барщина деп аталат. Башкача айтканда, дыйкандар феодалдардын үйүн, кампаларын жана көпүрөлөрдү курушкан, көлмөлөрдү тазалашкан. Дыйкандардын аялдары болсо, феодалдар үчүн кездемелерди токушкан, балдары токойлордон коз карындарды, мөмө жемиштерди чогултушкан. Дыйкандардын феодалдын чарбасында бардык иштерди иштеп бериши бул барщина деп аталган. Бул салыктын бир түрү болгон. Кийинкиси оброк. Оброк бул дыйкандар феодалга натуралай азык-түлүктөрдү жана буюмдарды берүүсү оброк деп аталган. Башкача айтканда, дыйкандар феодалга өз чарбасынын азык-түлүктөрүнүн бир бөлүгүн дан, мал, канаттуу, май, бал жана башкаларды берип турууга милдеттүү болушкан. Андан кийин акчалай рента. Бул эми акча товар өнүккөндөн кийин акчалай рента төлөй башташкан. Башкача айтканда, дыйкандар феодалдардын жерлерин иштеткендиги үчүн аларга толук көз каранды болгон. Ал эми феодалдар болсо, дыйкандардын эсебинен байып, өнүп турушкан. Бул мезгилде феодалдар арасында бекем байланыш болгон эмес. Ири чоң феодалдар өз алынчалыкка жетишкенден кийин королдук бийликке баш ийбей дагы алышкан. Феодалдык бирдиктүү аймактары бөлүнүп чыга башташкан. Натуралдык чарбанын үстөмдүгүнүн тушунда феодалдын жери жеке менчиктөөсү чыңдалган. Ошентип Батыш Европа мамлекеттери феодалдык бытырандылыкка учураган. Демек, силер феодализм жөнүндө же болбосо феодал жана дыйкан жөнүндө кичине болсо дагы түшүнүк ала алдыңар деп ишенем. Рахмат.